Саламатсыздарбы, урматтуу көрөрмандар! Биздин каналга кош келипсиздер. Бүгүн биз бутерброддун жасалышын көрсөтүп беребиз. Биз менен бирге болуңуздар. Алгач пиязыбызды майдалап туурайбыз. Бутерброд бул жаңы турмуш курган үй бүлөлөргө, студенттерге өтө керектүү тамак. Бир картошканы кыргычтан кырып өткөзөбүз. Чай кашык туз кошобуз, жарым чай кашык кара мурч. Өзүңүздөр каалаган приправадан кошсоңуздар болот. Бир жумуртка кошобуз. Колубуз менен жакшылап аралаштырабыз. Катып бараткан наныбызды убал кылбай ушинтип бутерброд жасайбыз. Кызган майга бутербродубузду бышырабыз. Бети бышты, алмаштырып алабыз. Мына бутербродубуз бышып даяр болду. Биздин каналга кошулуңуздар. Мен бул бутербродду жаш убагымда столовойдо орус, татар, грек, тажик, өзбек улутундагы эжелер менен бирге иштегенмин, ошолордон үйрөнгөнмүн. Азыр келин кыздарыма, неберелериме, каала берсе сиздерге мына көрсөтүп жатам. Алдыда көптөгөн рецепттер бар. Биздин каналга кошулуп туруңуздар. Саламатта калыңыздар.